Салам радиосунда жаңылыктар. Арбаңыз ардактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар түрмөгү. Аны менен мен Нурпейил Ашор кызы тааныштырам. Сүлүктүдө 14 жаштагы кызды зордуктаган 31 жаштагы тургун кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда окуя ошол жылдын 14 январында орун алган. Бул факты кылмыштардын бирдиктүү реестрине Кылмыш жаза кодексинин зордуктоо беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Учурда кылмышка шектүү убактылуу кармоо жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүп жатат. Буга чейин социалдык тармактарда өзүн 15 жаштагы өспүрүм деп тааныштырган кыз 1992 жылы туулган тургун зордуктаганын айтып чыккан болчу. Аламүдүн капчыгайында дайынсыз жоголгон 28 жаштагы жаранды издөө иштери улантылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Агалайык издөө иштерине саат 9:30га карата жалпы 273 адам чыкса, анын 163 Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучусу. Алар 5 дрону, 10 техникасы менен капчыгайда издөө ишин жүргүзүүдө. Белгилей кетсек, 14 январдан бери 1996 жылы туулган Мухаммедалы Маматалы уулу үйүнөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз болууда. Ал акыркы жолу 14 январга караган түнү саат 2:00 байланышка чыккан. Ошондой эле Аламүдүн капчыгайында Жанат Резорт мейманканасынын байкоочу камерасына тоо жакты көздөй бара жатканы түшүп калганы аныкталган. Баткенде соңку аптада 1000ден ашуун жол эрежесин бузуу аныкталды. Бул тууралуу облустук милициянын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз катчысы Бектемир Мамбетов билдирди. Акыркы жумада 1038 жол эрежелерин бузуу фактылары аныкталган. Аларды атай кетсек, тийиштүү документтери жок унаа башкаргандыгы үчүн 15 айдоочу, мас абалында автотранспорт каражатын башкаргандыгы үчүн 21 айдоочу кармалса, автоунаанын терезелерин мыйзамсыз караңгылаткан үчүн 3 айдоочуга айып протокол жазылган. Ал эми белгиленген ылдамдыктан ашырып айдаган үчүн 100 айдоочу айып протокол толтурулган. Башка ар кандай жол эрежесин бузгандыгы үчүн 899 айдоочуга айып протокол жазылып, 114 автоунаа убактылуу айып куроого токтотулган. Бүгүн 22 январда Баткен облусунун башчысы Абдикарим Алимбаев министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун катышуусунда өтүп жаткан жергиликтүү мамлекеттик органдардын 2023 жыл ичинде аткарган иштеринин жыйынтыгын караган жыйында отчет берди. Маалыматка караганда Алимбаев облус аймагында тынчтыкты камсыздоо, калыбына келтирүү жана өнүгүү багыттары боюнча иштер жүргөнүн айтты. Ал эми тынчтыкты камсыздоодо Кыргызстан менен Тажикстандын күчтүү үзүмдөрү тарабынан 43 жолу жолугушуулар өткөнүн билдирди. Ошондой эле облус башчысы чек арадагы айылдарда калыбына келтирүү иштери толугу менен бүткөрүлгөнүн кошумчалап, өнүгүү багытында жалпы 52 объект курулуп, пайдаланууга берилгенин айтты. Муну менен катар жол куруу багытында 48,2 чакырым жолго асфальт, 84 чакырым жолго шагыл төшөлдү. Күндүн маанилүү делген жаңылыктар мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламыңыз түз болсун.